Жылуу кийин, жолуң кыйын түшүрсүн. Кышта катуу боронулуу, кар уруп, суугуңду өз мойнума алайын. Жол карайын, токтой турчу, ата журт. Жол карайын, токтой турчу, ата журт. Жазда башка жел тийбесин, абайла. Көпкө турбас могул турган сур булут. Бүт дартыңды өз мойнума алайын. Сен ооруба, мен ооруюн, ата журт. Жусуп Баласагын атындагы Кыргыз улуттук университетинин баш корпусунун жыйындар залында кыргыз филологиясы факультети жана Осмонов атындагы коомдук фонд биргелешип өткөзгөн акын Алыкул Осмоновдун эки томдук китебинин бет ачары болуп өттү. Жыйынды кыргыз филологиясы факультетинин деканы, профессор Турузбек Маразыков жетектеди. Осмоновдун эки томдугуна арналган бет ачарды ачык деп жарыялайбыз. Иш чарага бир топ адабият өкүлдөрү жана кыргыз филологиясы факультетинин мугалимдери, студенттери катышышты. Келген конокторго алгач акындын өмүр баяны камтылган слайд көргөзүлдү. «Элимчил жаш» гезитинин редакциясында. Ошол эле «Элимчил жаш» гезитинин редакциясында Алыкул Кырбашев менен. Жыйында сөз сүйлөгөн филология илимдеринин кандидаты, адабий сынчы Кадыркул Даутов азыркы кыргыз адабияты тууралуу төмөндөгүдөй ой толгоду. СССР кулап кетип, андан кийин биздин адабият таануу илимибиз, мен өткөндө чогулушта дагы айтканмын, өспөй калды. Азыр артка кетип аткан учур. Алыкулду тапмак турсуң, кайра жоготуп атабыз. Мындайды буга чейин көрүшпөгөнүнөбү же кыргыз адабияты анчейин кызыктырбайбы, айтор, жыйынга катышып жаткан студенттер мелтиреп эле уйкуга алдырып жатышты. Уйкучу студенткалар уктап жатканда Алыкул Осмоновдун ырларын көркөм окууга кезек берилип, уктап жаткандар чочуп ойгонушуп, залдын ичи шаңдана түштү. Кандай кыска, кандай аз, тагдыр ошол өлчөмүнөн көп кылбас. Бирок чиркин аздыгына мейли эле, анын октой тездигине катантпаш. Кечээ гана тиги кырда жок эле, кайдан чыкты бозат минген 30 жаш? Ал зымырайт үстү үстүнө камчылап, жетээр жери, түшөр үйү барчылап. Эгер анын жетээр жери бар болсо, неге суудай тынбай агат адамзат? Ошондуктан тынымы жок өмүрүм уч кыйры жок алыс жолго шаштырат. Бүгүн дуулап, кечээ кимди ойлонбой, кечээ жыргап, эртең киме кайда кой. Мен алдаган жаштыгыма ишим жок, өлүм мени эркелетип койгондуй. Ушунча күн, ушунча жыл арасы жана гана, бая гана болгондой. Шайтан көрдүм долулугун карачы, байкуш жандын момундугун карачы. Өлүм өмүр аралыгы даңгырап, тазалыгын, сондугун карачы. Анын мелт калк, анын мелт ушунча күн, ушунча жыл арасы жана гана, бая гана болгондой. Артык экен, кымбат экен жаштык кез, алтын экен, жакут экен, баа жетпес. Маңдайынан да бир сүйүп калууга өмүр чиркин өкүмү күч жол бербес. Айныр элем, айныганда не пайда? 18де ойноктогон мен кайда? 30да аз көп болгонго кубангын, андан көрө амандыкка бел байла. Тирүүлүктө кара өлүмдөн өч алып, калкың үчүн кан чыгар бир пайда. Кантсе бозат бир топ жолду баскансың, атырылып алга карай баргансың. Сүрөп алган жазмыш жол аябай, камчы менен май сооруга чапкансың. Жым жым эткен ээндикке жоголуп, караан өзүң кирип бара жаткансың. Токточу өмүр, токточу өмүр, токтой тур. Көзүң чоңкур, өңүң кансыз сарсун. Тил албассың, жоголо бер, кете бер. Сенден күчтүү, сенден өжөр бул учур. 15 жолу улам кайра туулуп, 15 жол жашатпасаң, карап тур. Турасың, кандай кыска, кандай аз, тагдыр ошол өлчөмүнөн көп кылбас. Бирок чиркин аздыгына мейли эле, анын октой тездигине кататпаш. Кечээ гана тиги кырда жок эле, кайдан чыкты бозат минген 30 жаш? Бөбөкө эң жаш калып, эсте калбай ата эне кайнап пышып, талай кыйын кездерге. Балбан турмуш түбү калың болсо да, керек жерин жаратып кирерде. Тооруй басып, тосуп чыгып жолумдан, бурай кармап майыштырып оңумдан, жаш өмүрдү жагып көрөрдө, ташбоор өлүм тартып кетти колумдан. Күндөр болду, ырас аздым, жүдөдүм, эртесинде кайра унутуп күлгөнмүн. Бирок чиркин бөбөк демигүч экен эч мынчалык ууланбаган жүрөгүм. Күндөр эң таза эле сүт үстүндө каймактай, сайрайт эле булбул кушту сайратпай. Бирок чиркин жеткирген жок ал күнгө, ай чиркин ай, өмүрүнүн кыскасы ай. Алтын да бар, асыл да бар элдерде, эмне бир сонун түркүндөр бар дүйнөдө. Ошончолук кымбаттардын ичинен атасы үчүн бөбөккө тең жок эле. Сулуу тоолор, көркөм көлдөр четинде, көп гүлдөр бар кызыл жашыл түрлөрдө, жер аңкыган ошончо жыт ичинен атасы үчүн бөбөккө тең жок эле. Жаштык ширин, сүйүү ширин билгенге, андан ширин бир боор тууган ата эне. Ошончолук көп шириндин ичинен атасы үчүн андай ширин жок эле. Өлдү бөбөк, жүргөн каны токтогон, бир жылт этип өчкөн чырак окшогон. Учсуз жердин бир учкуну кеткен жок, бети жок ай, жер уялбайт ошондон. Кетти бөбөк, жана гана бар болгон, жарыктанып, жаңы гана ойгонгон. Түпсүз көрдүн бир бурчу кеткен жок, ары жок ай, көр уялбайт ошондон. Бар болсо экен картайгандын көргөнү, соо болсо экен жаштын жаңы жөлөгү. Өмүр алдай эртеңкиге тобокел, өлбөсө экен башкалардын бөбөгү. Сүйдүм сени, сүйдүм сени, көзүм түшөт көркүңө. Бир күндө эмес, бирге жүргөн көп күндө. Мындай иштен унут калган жаным, салдың кайра махабаттан өрткө. Эгер шоолам мен аясаң азыраак, сүйбө мени, мага бетиңди түрбө. Сүйдүм сени, сүйүү эрки бар чакта, азга жетпей көптөн куру калсак да, алда качан унут калган нерсе, алек кылып алсыратып чарчатпа. Эгер күнүм мени аясаң азыраак, жакындатпа, жаш колуңду кадатпа. Түшүн, эркем, мааниси бар булардын, неге сенден сүйбөгүн деп сурандым. Эгер сүйсөң көргө башың кирсе да, кол алдыңа кулду куруп турармын. Ошондуктан сүйбө дедим жалынып, сүйүп калса кимге мен убалым. Осмонов атындагы коомдук фонддун мүчөсү, Алыкул Осмоновдун үй музейинин жетекчиси Нуридин Жумалиев өкмөт башчыларга, маданият министрлигине төмөндөгүдөй чакырык таштады. Маданият министрлиги азыр жанагындай улам жетекчиликтери алмашып кетип, ошол кичинекей солгундап турат. Бизге көңүл бергенге мүмкүнчүлүктөр болбой атат деп ойлоймун. Анан эми азыркы жаңы министрлик келген министрибиз мүмкүн ошол Алыкулду сыйласа, Алыкулга ошондой бир өзүнүн ниети түз болсо, мүмкүн чоң көмөк көрсөтөт. Мына ушул видеону өкмөт башында отургандар, маданият министри Алтынбек Максутов көрүп калса, Алыкул Осмоновдун 100 жылдык мааракесин жогорку деңгээлде өткөзүшүп калаар деген тилек менен берүүбүздү жыйынтыктайбыз. Сен оруба, мен оруюн, ата журт. Сен оруба, мен оруюн, ата журт. Сен оруба, мен оруюн, ата журт. Түндөр жаман кырсык салып кетпесин, Налап келип ат тизгин шарт буруп, азабыңды өз Мойнум алайын, из карайым, токтой турчу, ата журт, из карайым, токтой турчу, ата журт. Жаздама.